Açıkçılık jarıyalağan Kempirabatты Korgoo Komitetinin Sadır Japaravka kayrılısı. Biz sizden tüzden tüz buyruğunuz menen mıyzamsız jana adletsiz kamalgan siyasi tutkundar Düşibaev, Жээнбеков, Асанов, Мадаминов, Маматаев, Молдокматов, Шабдан, Ахматов, Айтбаев, Бейшенбек, Бекчоро, Бусурманкулов, Баязов, Бекназаров жана Саргалда куулу 13 декабрдын таңынан тарта ачкачылык жарыяладык. Сизге сот, парламент, укук коргоо сыяктуу мамлекеттик институттарды жокко чыгарып, алардын ыйгарым укуктарын өзүнчө өткөрүп, бардык жоопкерчиликти өзүнө алган авторитар президент болсоңуз дагы кайрылууга мажбурбуз. Себеби бардык бийлик сиздин гана колуңузда экенин жакшы билебиз. Биздин өмүрүбүз жана ден соолугубуз дагы сизге баары бир экенин жакшы түшүнөбүз. Ошентсе дагы кайрылалы деп чечтик. Сиз бийликке келгени Кыргызстан дүйнөдөгү авторитардык өлкөлөрдүн катарына кирди. Ал эми бул жылдан тарта сиз жана УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев үзөөкүр авторитардык бийлик орнотуу аракетин баштадыңар. Буга кыргыз жараны сизди жана УКМК жетекчиси Ташиевди байма-бай сындап келген Темировдун мыйзамсыз өлкөдөн чыгарылышы, сиздин дагы башыңызга оор күндөр түшкөндө сизди байма-бай чагылдырып жүргөн элдин жана эркиндиктин үнү болгон азаттыктын сайтынын жабылышы, эркин жана сын айткан жарандардын блогер лердин куугунтукталышы жана Кемпирабатты Өзбекстанга сиздин өткөрүүңүзгө каршы болгон оппозициянын, укук коргоочулардын, активдүү жарандардын жана депутаттардын камалышы жана куугунтукталышы далил. Биз сизге кыйналып темир тордун артында отурсак дагы жакындарыбызга, саналаштарыбызга, ар кайсы укук коргоо органдары тарабынан куугунтук басым болуп атса дагы Кыргызстанда эркиндик, демократия үчүн күрөшкөн күчтүү саясий оппозиция, күчтүү жарандык коом, күчтүү укук коргоочулар жана күчтүү журналисттер бар экенин далилдейбиз. Сизден ачкачылык аркылуу фальсификацияланган Кемпирабат иши боюнча мыйзамсыз камалган, сиздин апаңыздын курагындагы балдарын жалгыз бой баккан, үй бүлөсүндө жалгыз багуучу болгон саясий туткундар, аял лидерлерди түрмөдөн чыгарууңузду талап кылабыз. Ачкачылык кармаган Кемпирабатты Коргоо Комитетинин мүчөлөрүнүн өмүрү жана ден соолугуна мындан ары сиз УКМК жетекчиси Ташиев керт башыңар менен жооптусуңар. Бир гана талабыбыз, бизди болбосо дагы аялдын атын, затын, уулуулугун азыркы абалдарын сыйлап абактан бошотуңуз. СИЗО 1, 15 декабрь 2022 года.